Ишкерлерди колдоо деген сөз бул башаламан соода кыла бер, каалагандай кылып бирдемени куруп ал деген сөз эмес. Аны куруп алганыңар жөн эле чыгым болот. Биз баары бир ал жерге жетип, мыйзам чегинде анын баардыгын бузуп, элге шарт түзүп беребиз. Жалпы узундугу 1,5 километр, 1,5 километр. Жолдун кеңдиги 14 метрден 20 метрге чейин болуп атат. Бул жерде жөө адамдар жүрүүчү жол каралган, 2,20дан 1,70ке чейин. Анан суу өткөрүүчү түтүктөр бар, үч даана, эки даана мына переходдордо. Бул мынау 14 метр, 20 метрдин болгон себеби 20,5 метр мына ушул Касымбеков көчөсүнөн могул жерге чейин 20 метр кеңдиги. Бул жерге полоса безопасности деп коет, жолдун эки чекесинде машина токтогону болот, анан эки тилкелүү жол болот. Ушул аралыктан бурулуп, мына эмеге чейин келебиз, базарга. Мына жерден, тетиги жерден бияка бурулуп атабызбы? Бурулуп, Кудайберди базарына чейин келебиз. Бул жер 14 метр, себеби мына эмеси Азыр көрөбүз, снос. Кеңдиги чыкпай калды, 14 метр чыгар. Бул жерде деле эки тилкелүү жол болот, эки тарабында тротуар, ирригациялык лотоктор, бирок машина токтоочу жай калбай калып атат. Эки полоса унаа жүрө турган. Анан бул жерден, Кудайберген базардан мынау Разаков көчөсүнө чейинки аралыкта бул жер дагы төрт тилкелүү болот. Эки тилкелүү, эки тилкесинде эме, полоса безопасности менен машина унаа токтоочу жайлар бар да. А тротуар, эки жагында тротуар каралган, ирригациялык лотоктор Б32 маркасында. Жаныбек Токоевич, бул Манас Атада биринчиден парк жетишпейт. Ошон үчүн мына элдер менен ызы чуу болуп, урушуп, талашып жүрүп, мына Касымбековдо аябай чоң паркты куруп атабыз. Эми ишкерлерге кээ бирөөсүнө жаман көрүнүп атабыз, жаман жакшы айтышып атабыз, бирок элге парк керек. Парк дагы жок бул жакта, анан жакшы жол дагы жок. Азыр эмне үчүн мына 1,5 чакырым жолду баштап атабыз? Анткени могул жерлерде, Жеңиш Курманбекович, могул жерлерде уже көп кабаттуу үйлөр уже башталган. Мына булар турат, бул жактар туурабы? Мына бүт мына көп кабаттуу үйлөр бүтүндөй мындай квартал түшүп атат азыр. Эми ушунун баардыгына жол керек да, парк керек, жол керек, мектеп керек, бакча керек. Ошонун баары үчүн мына ушул 1,5 чакырым жолду буюрса баштап отурабыз, сапаттуу кылып үчүн жолду эртерээк, сапаттуу кылып, элге жанагы эптемей кылбай. Анча мынча жерде көрүп атасыңар, 6 айга жетпей тротуар бузулуп атат, жанагындай кулап калган дубалдарыбыз болуп атат. Мына ошого жол бербешибиз керек да. Анча мынча кечиксек кечигебиз, бирок сапаттуу кылып, жакшынакай кылып жасап беришибиз керек да. Эми монун баардыгына азыр үйлөр курулуп атат. Эми булар түшсө, уже жол керек буларга. Ошондо жолубуз дагы болот, паркыбыз дагы болот, анан мектеп, бала бакча, анын баардыгын карап кетебиз. Ошондо жакшынакай кылып кварталдын жашоочуларына шарт түзүп беребиз. Эми мен ушул жерде мына шаардыктарга кайрылгым келет да. Биз ишкерлерге шарт түзөлү, ишкерлерди колдойбуз деп президент баш болуп кайрылуу жасап атат элге. Бул деген сөздү биздин ишкерлер аны кыянаттык менен пайдаланып, аша чаппаш керек. Биз ал жерде ишкерлерди колдойбуз деген сөз бул каалагандай контейнерлерди кое бергиле, жолдун боюна соода кылып, башаламан соодага чыгып алгыла деген сөз эмес. Ошон үчүн анча мынча жерде Ошто өзгөчө жанагы мурда токтотулган май куюучу жайлар, айрым жерлердеги контейнерлер кайра коюлуп баштаганы, бул аларга биздин баары бир колубуз жетет. Азыр булар жөн эле чыгым болду. Жол түшкүчөн убактылуу контейнерлерди кое башташты, биз жолду баштадык, анын баардыгы алынды. Мисалы, жөн эле ошол жерде усталарды салып, чыгым болду. Мына Касымбеков паркы деле ошондой болду, жөн эле шашып кетип курулуш баштап эди, анын баардыгы бузулду. Ошон үчүн ишкерлер мындай шаарга мамлекеттик муктаждык болгон жерлерди, биз парк, биз бул жерге эч кандай башка нерсе койгон жок, жол, жалпы шаарга миңдеген, он миңдеген адамдарга керек болгон жерлерге антип жанагындай ишкердигибизди улантабыз деген туура эмес. Биз инвестициялык климатты аябай жакшырттык, мисалы, ишкерлерге шарттарды түзүп берип атабыз. Бирок ал деген сөз аны мындай контейнер коюп ал, жолдун боюна бирдемеңди сата бер, кайра куруп ал деген сөз эмес. Ошон үчүн мындай ишкерлер ушул жактан, Ош шаарында мен мындай атайын, мындай расмий мына ишкерлерге кайрылат элем. Ишкерлерди колдоо деген сөз бул башаламан соода кыла бер, каалагандай кылып бирдемени куруп ал деген сөз эмес. Аны куруп алганыңар жөн эле чыгым болот. Биз баары бир ал жерге жетип, мыйзам чегинде анын баардыгын бузуп, элге шарт түзүп беребиз. Ошондуктан мындай бирдеме жасаганда ойлонуп жасаңыздар деп айтып кетет элем. Узгенская, алай, алай бир, алай экилер бар. Ооба. Ноокатский подъем деген эми ат бар да, главный. Раванский бар. Карасуйский бар экен. Ошондо Чоң Алайский жок, Чоң Алай жок экен да. Өзгөн дагы бар экен. Узгенскийге кече бардык го. Шумкар Манашаев, сиз ушул көчөнү жакшынакай кылып туруп, эми аты жок көчө экен. 1,5 чакырым. Ооба. Чоң Алай көчөсү деп койсок болот экен мисалы. Ошондо бардык. Райондордун Ош шаарында аты болот, баардык райондордун. Мына Ош облусундагы баардык райондордун бирден аты болуп атат мына. Мына жолдордун баардыгын кап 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 кап. Бирок Отура бериң, отура бериң, шеф. Отура бериң. Да. Жол полный керек экен менде. Дагы жакшы. 1,5 километр асфальтты бүгүн баштадык. Шевролет менен зыңк кылып келебиз. Жол болот. Адам бар, техника бар. Техника бар.